Суроолорго кайттык, таксырларым. Мына жака суроо келсе, суроого жооп беребиз, суроодон калгандарына бияктан түз жооп беребиз. Так, биз канчадан баштайбыз? Так, 18:49дан баштайбыз. Устаз, эгер азанды угуп кайталаш важип болсо, анда сүннөт же нафил намаз окуп жатканда азан айтылып калса, бузуш керек болобу намазды дейт. Жок. Намаз, нафил, сүннөттөрдү окуп атканда бир ибадат менен алек болуп аткандыгың үчүн аны бузуш милдеттүү эмес. Андай боло турган болсо, бирөө Куран окуп аткан болсо, аны угуш важиппи? Анда намаз бузуш керек болобу? Жок, андай маселе жок. Андай маселе жок, а? Мындай баягы важиптен сүннөт жогору турат, ошондо важип айтылып атканда, азан болуп атса, сүннөт окубай турушуң керек. Ал эми сен намазың башталгандан кийин азан башталып калса, азан бузулунбайт. Намаз бузулунбайт, а? Аллах, жакшы суроо экен. Ассаламу алейкум, устаз. Мен мурун тайкем менен катуу урушуп кеттик эле. Мен анда кара дуа деген бул адамга жаман нерсе тилөө деп ойлогом. Анан аны менен кара дуа кылам деп жаман нерсе тилейм деген ниет айтып койгом. Устаз, ушул үчүн динден чыгып кеттимби деп абдан коркуп жүрөм. Жок, андай эмес. Жаман ойлобоңуз бирөө жөнүндө. Динден чыгуу оңой эмес. Ушул жанагы салафий туугандар эмне болсо эле кафыр, ширк, куфр дей берип, динден чыгууну оңой неме кылып коет. Динден чыгуу өтө кыйын. Динге кирүү кандай кыйын болот болсо, чыгуу деле ошондой кыйын. Кандай оор? Аллах Тааланын Кудай экендигин жокко чыгарасың. Же болбосо ага бир шерик кошосуң, анан динден чыгасың. Оңой нерсе эмес. Ассаламу алейкум, устаз. Үйлөнгөм, 5 маал намаз окуйм, келинчегим менен кошулаарда кээде баш тартып коем. Эртең менен намазга туруш керек деп, гусул алганга душ дагы, баня дагы жок. Багымдатка туруш керек деп төшөк маселесинен баш тартып койгонум туура элеби? Туура эмес. Биз ошон үчүн айтканбыз. Үйлөнүп атканда биринчи бир 4 мынау бурчка бир нерсе душ сал. Жана тойго сарптагандан мурда бир акчалардычы, он жерге душ уже бир 40 миң, 30 миңге душ салынат. Аллах алам, а? 30 миңге душ салынат. Такыр аны деле сала албасаң, үйүңүн мындай бурчуна мынягына бир мык кагып, биягына бир мык кагып туруп, 150 сомго бир кленка тартсаң, бир чараны 100 сомго берет. Тепшини, а? Бир челек 200 сом. Сууну тефал кыстасың, киресиң ушул жерге. Эгерде ошого даяр болбосо, анда үйлөнбөй туруш керек анда. Демек, ал ошол нерсени камтый албаган адам болсок, анда аялдын укугун тебелеп койгон болобуз, аялга зулумдук кылып койгон болобуз, а? Эми намазга деп туруп өлүп кетсин, макул, намаз эмне болсо ошо болсун деген да туура эмес. Демек, ат өлбөсүн, араба сынбасын. Бул дагы калбасын, була муниям айтам, муниям дейт го, мен өкмөтмүн дегендей, булам калбасын, бул дагы калбасын. Тиги кечки иш да калбасын, багымдат да калбасын. Демек, ошого ылайыктуу бир нерсени ордуга коюшубуз керек, а? Ассаламу алейкум, устаз. Кант шаарына дагы сабак берсеңиз жакшы болот эле, убакыт бөлө аласызбы? Неме кылабыз? Ушул маселелер боюнча Чубак ажы менин досум, Аллахым ыраазы болсун. Ошол киши программаны түзөт. Өткөндө Таластан, башка жактан да сурап атышат биздин жана видеодон кийин. Азыр биз Кудайым буюрса базар күнү Токмок шаарына кетип атабыз. Токмок шаарында Борбордук мечитинеби? Ошол жерге кылабыз. Кийин Кант болсо Кантка барабыз, бирок ар жумада Рамазанга чейин аракет кылабыз. Рамазан бүткөн токтойбуз, Рамазандан кийин баштайбыз. Ар бир жумада бирден бир жерге барабыз. Иншалла. Куфанын акыркы Илимдеги абалы кандай? Эмнеге азыр ал жака илим алганы барышпайт? Көбүнчөсү Египет, Иордания, Мадинада илим алышат го азыр дейт. Туура, эми Куфа бир мезгилде ошондо илимдүү болгон, азыр деле ошондой бар, бирок ал жакты көбүнчө шиялар басып кеткендиктен, көп аяка илим алынбайт. Бирок илим алганы барсаңыз, бар, укмуш университеттер, чоң окуу жайлар бар. Болгону биз көнбөй калдык да. Илгери Бухарада деле алынган илим, андан кийин Сирияда болду, анан Маккада, ошондой болуп илим жылып тура берет. Ал эми азыркы мезгилде биз эң аалым деген устазыбыз Салах Абулхаж ошо Куфада окуган, Куфадагы окуу жайда окуп, ошол жердин аалымдарынан илим алып келген. Ошого азыркы мезгилде ошо Египет, Иордания, Мадина, Маккада илим кызып аткан мезгил. Эми Кыргызстанда кызытышыбыз керек. Устаз, башка мазхабтарга уюса болобу? Болот, себеби башка мазхабтар деле ахлу сунна вал жамаа, уюсак болот бир гана шартта: эгерде биздин түшүнүгүбүздө намаз дурус болбой турган деген амалды аткарып туруп барып имам болсо, анда уйганга болбой калат. Кандай? Бирөөнүн колу канап кетти, мурду канап кетти, мурдун арчып арчып барып эле имамчылыкка болсо, токтоп калабыз. Себеби биздин пикирибизде анын даараты жок дейбиз. Даараты жок адамдын аркасынан уюй албай калабыз. Эгер андай эле болбосо, биз жакшы күмөн кылабыз, ушу толук бойдон немесин, дааратын алды деп барып уюйбуз, иншалла. Ассалому алейкум, устаз. Ата энемдин көптөн бери умрага жиберейин деп жүрөм, бирок эч эле чогулбай жатат. Жаштарды да өтүп атат. Дуба кылып коюңузчу, умрага эртерээк жибер деп дейт. Эми баланын ата энесине кылган эхсандарынын бирөөсү анын көзүнүн тирүүсүндө жакшы мамиле кылып, жүрөгүн сүйүнтө турган амалдарды кылыш керек. Ошонун эң жакшысы бул умра, ажылык, анан жакшы кийим, анан чөнтөгүнө тыйын саласыз. Ата энеңиз карыган сайын чөнтөгү мындай чоңоюп барса, демдүү жүрөт. Ушуну бир аракет кылып көргүлө. Ар жумада атаңыздын чөнтөгүндө 2000ден, 5000ден акча салып туруңуз эле, атаңыз кандай сонун жүрүп калат. Алардын бизге конок эле болуп калды, аз эле калды, 60-70те биздин мусулмандардын өмүрү. Эми ошого умрага жөнөтсөңүз, ажыга жөнөтсөңүз, нур үстүнө нур. Апарыш керек, бирок баягы туристти жөнөткөндөй кылып өзүң жөнөтүп алып бар, өзүң кызматын кыл. Ал умра, ажылык машаккат, ал жакта барып эле эс алып келе турган жер эмес. Ал кыйналат, ооруйт, чарчайт, массаж кылып бересиң, тамагын кылып бересиң. Ошого чогуу алып барыш керек. Эми жакшы ниет, Аллахым ыраазы болсун, ошону умрага алып барайын деп атат. Эми аракет кылыш керек. Азыр умрага барганда, өткөндө угуп калдык да, ошо стандарт менен деле кетсе болот депчи. Стандарт менен деле кетсе болот, ооба, бирок кичине кыйналып калат аксакалдар барсачы. Ошого жакшыраак акчасын төлөп, жакшыраак жер менен барса, адам рахат алып турса, ибадаты да жакшы болот. Чарчап келсе, мейманканасы таза, жыттуу, автобусу жакын, гостиницасы жакын болсо, ибадат кылганга жакшы шарт түзүлөт. Ошого жакшыраагына барганга аракет кылыш керек. Кудай Таалам ушу сизге мүмкүнчүлүк берсин, ата энеңизди умрага апарып, дубасын, тилегин алып, кызмат кылып келишин насип этсин жана башка мусулман бир туугандарыбыз да ошого жеткен болсун. Ассалому алейкум, устаз. Бир күндө 2-3 күндүн каза намаздарын окуп койсо болобу? Каза намаздар мойнубуздагы милдет намаздар. Ал намаздарды биз сөзсүз окуп беришибиз керек, эгер мусулман эле болсоң. Жок, мурда мусулман болбостон туруп, азыр жаңы мусулман келсең, анда наркың күйүп кетти. Жок, биз ла илаха иллаллах, Мухаммад расулалла деп жүрүп, бирок намаздарыбыз көбөйүп кетсе, анда казасын кылып бериш керек. Эми бир күндө атайын жадыбал түзүп алып, каалаганынча окуй бериңиз. Каалаган 10 күнүгүн окуң, каалаган 5 күнүгүн окуң. Бирок мен угуп атам, досторумдан дагы бирөөлөр бар, эми баарыбызда намаз каза болгон да, ар бир намаздан кийин ошонун казасын окуп коет экен, акыркы депчи, багымдаттан кийин багымдаттыкын. Ошентип берсе, азыр 30 жыл, 40-50гө чыгып калсаңыз, Кудайым өмүр берсе, 80ге чыксаңыз, 30 жылбы? 30 жыл өзүңүз билбегенде мурдагы 30 жылдыгыңызды жашооңуз менен кошо эле казасын окуп коет экенсиз. Аллахым ошону жеңил кылган болсун баарын. Анан. Жана казанын жеңил жолдорунда айткан төрт рекеттик намаздарда үчүнчү, төртүнчү рекетинде эч нерсе окубай эле кете берсе, жеңилирээк, тезирээк бүтөт. Канча убактыбыз калды? Ассалому алейкум, устаз, сабак сонун болуп жатат, рахмат чоң дейт. Аллахым ыраазы болсун сизден. Аллах Таалам баарыбызга ушу илим алууну, илимге кызмат кылууну, исламга кызмат кылууну насип этсин. Аллах Таалам бизди сабак айтуучулардан кылсын, адамдарды угуучулардан кылып, баарыбыз амал кылуучулардан бололу. 2 мүнөт калыптыр. Азандан кийин дагы айтабыз. Устаз, ассалому алейкум, Куранды окугандын пазилеттерин айтып бериңизчи. Куран окуп атып, аны 2-3 айга таштап койсо, кандай күнөөлөрү болот дейт. Эми эртең кыяматка барганда Куран арызданат экен: «Мынау коом менден алыстап кетти, мени окубай койду», — депчи. Куранга тил бүтөт экен: «Мынау коом, я пайгамбар, сенин үммөтүң менден алыстап кетти», — дейт экен. Ошон үчүн Куран менен дос болуш керек. Куран ар бир мусулмандын бул күнүмдүк окуган китеби болуш керек. Мүмкүн эмес мусулман Курандан алысташ, мүмкүн эмес. Жок дегенде, убактыңыз жок болсо, эртең менен багымдатта үч бет, үч бет окуп коюп чыгыңыз. Кечкурун баргандан кийин эс алып атканда үч бет, үч бет окуңуз. Ар бир адамдын Куран окууда вирди болуш керек. Вирд деген нерсе күнүмдүк окуй турган нерсе. Жок дегенде үч бет, төрт бет, жарым парак, бир парак, жок дегенде бир бет. Курандан алыс болбошубуз керек. Анын пазилети эмне? Куранды окусаң, ар бир сообуна 10дон сооп, бир тамгасына. Кыяматта сага шапаатчы болот. Мусулмандардын негизи болгон Куран, мындан өткөн пазилет барбы? Куранды окуганды, эми мына Рамазан келатат, Рамазан Курандын айы деп, Куран окуш керек. Кечке таравихке барыш керек, кечке Куран окуш керек, катым кылыш керек, баштан аякка чейин катым кылыш керек. Ошого азыр убактыбыз бар. Рамазан келгенге чейин жок дегенде Куранды араб тилинен катасыз, тажвид менен окушту үйрөнүп алыш керек. Куран, Рамазанга даярдык кандай дейт? Мына ушул даярдык. Окуганды үйрөн, Куранды окуганды үйрөн. Жок деген мусулман адам, анын тили кандай болсун, кыргыз, өзбек, азербайжан, немис, намазын бир Куран окуганды билиш керек. Эң аз дегенде Куранды катасыз окуганды үйрөнүш керек тажвиди менен. 3 ай курска окусаңыз, Абдулбаситтей окуп каласыз, иншалла. Ассалому алейкум, намаз окуп жатканда ата энең жана пайгамбар чакырса, намаз окуп жатып намазды бузуп барыш керекпи дейт. Пайгамбарыбыз өтүп кетсе, суроо актуальный болуш керек. Суроо деген пайдалуу болуш керек. Суроо деген нерсе бергенде суроо менин убактыма дагы ылайык болуш керек, сиз пайдалана турган болушуңуз керек. Ата энеңиз чакырса дагы, намазды буза албайсыз. Чакырып, 2 мүнөттө бүтөт, анан бара бересиз. Эгерде нафил, баягы ата энеңиз өлө турган даражада бир боло турган болсо, анда намазды бузууга туура келет. Ассалому алейкум, устаз, куптан намазынын витр намазы парзбы? Эгер окулбай калса, күнөө болобу дейт. Жок, бизде беш эле намаз парз, белгилүү. Бизде беш намазыбыз парз. Ал эми витр намазы бул важип, парздан төмөнүрөөк болгон. Ханафи мазхабта башка мазхабтардан айырмачылыгы ушундай: буну важип деген экинчи даражадагы намаз. Буну таштасаңыз, күнөөкөр болосуз, калып кетсе, казасы кылынат. Эгерде окулбай кала турган болсо, сөзсүз түрдө күнөө болот. Аны тооба кылып, эмне кылыш керек? Кайра ордуна кайтарып бериш керек болот. Ассалому алейкум, устаз, арак ичип атып өлсө, жаназа кабыл болобу дейт. Жаназа кабыл боло берет. Мусулман эле болсо, жаназа кабыл боло берет, бирок абалы жакшы эмес. Арак ичип өлгөн адамдын абалы жакшы эмес. Ошон үчүн жанагы акыркы биздин жаныбыз чыгып аткандагы хусну хатима, акыркы бизге мөөр басылып аткан нерсени Аллах Тааладан сурашыбыз керек: «Эй, Аллахым, мага ушу акыркы демим чыгып атканда келиме менен жакшы сөздөрдү айтып, калима шахада, такбир айтып өтүштү насип кылгын», — деп дуба кылыш керек. Арак менен өтүү жакшы эмес, бирок мусулман эле боло турган болсо, анын жаназасы окулунат. Ассалому алейкум, устаз. Умра жана ажылыкка барып келсе, анын кылган дубасы 40 күнгө чейин дубасы кабыл болот дейт. Ушул туурабы? Өзү дубаңыз дайыма эле кабыл болот, себеби Аллах Таала менен сиздин ортоңузда эч кандай сиздин дубаңызды тосо турган эч нерсе жок, илля өзүңүзгө байланыштуу. Арам жесеңиз, күнөө кылсаңыз, жаман арамдан кийинсеңиз, анда дубаңыз кабыл болбошу мүмкүн. Бирок Аллах Таала: «Удуни астажиб лакум», менден дуба кылгыла, дубаңар кабыл кылам дедиби, демек, дубаң кабыл кылат. Бирок Макка, Мадинага барганда кээ бир орундар бар, ал жерде шек күмөнсүз дуба кабыл боло турган жерлер бар. Ошондон улам айтылса керек же болбосо жанагы 40 намазды, мына түрктөрдө бар, Мадинада такбиратул такбирулла деп коет да, баягы имам «Аллаху акбар» деген такбирге жетиш үчүн 40 күн ошол 40 намазды окушат. Ошол мааниде айтылган болушу мүмкүн. Бирок дубаңыз, иншалла, дайыма кабыл болот, эгерде хусн, жакшы ниетиңиз болсо, анан жегениңиз адал болсо. Алла. Ассалому алейкум, устаз. Менин атам өзүнө бир тууган иниси менен мамилеси бузулган дейт. Иниси атамды жаман көрүп, тууганчылыктан кесип салган дейт. Андай эмес эми, бул дүйнөдөгү болбогон нерселер үчүн тууганчылыктан кечпеш керек. Тууганчылыкты кырккан адамдар бейишке кирбейт, андайга барбаш керек. А бул дүйнө эмне болду? Же мунун акчасын алып алган, бир үйүн бербей койгон же бир нерсесин бөлүшө албай калган, ошол эле. Дини үчүн болуп аткан болсо, анда башка маселе. Сен капыр болуп атасың, мен мусулманмын, экөөбүз. Ошондо дагы ислам бир туугандыктан баш тартып, ортодогу мамилени үзүлбөйт. Капыр болсо дагы жакшы мамиле кыласың, дааватын кыласың. Анан атамды катуу таарынткан дейт. Атам канча жакшылык кылса да, жаман көрчү дейт. Эми ошондо жүрөгү оорусу бирөө окшойт. Атамдын көңүлү катуу оорутуп койгон дейт. Атамда мамиле кылгысы келбейт. Алардын абалы Аллах астында кандай болот? Жаман болот. Тууганчылыктан бири бирин кол үзгөндөр жаман болот. Аллах Таала: «Силер бир туугандар менен мамиле кылгыла», пайгамбарыбыз: «Бир туугандардан үзбөгүлө, бир туугандарыңа мамиле кылгыла, бир туугандарга мамиле кылсаңар, өмүрүңөр узун болот», — деп атса, сен ошондон баш тартсаң, Аллах Тааланын буйругунан баш тарткан болосуң дагы, Аллах Таала абалыңарды жаман кылышы мүмкүн. Ошон үчүн тезирээк эле 2 килограмм ашты басып туруп эле, экөөнү чакыртып, туугандаштырып, экөөнө чапан жаап койсок эле болду. Жеткизгиле менин үнүмү. Ассалому алейкум, устаз. Китеп окугандагы маалыматты эске кантип сактап калса болот дейт. Көп кайталаш керек. Китеп окуп атканда бир жолу эле окуп кетсең, ал эсиңде калбайт. Кайра кайра окуш керек, 10 жолу окуш керек, 20 жолу кайра кайтыш керек, кайра окуш керек, ошондо эсиңде калат. Имам Бухари рахматулла алейхиден сурашканда: «Сенин жаттооң ушунчалык көп, айткан маалыматтарың баары эсиңде, кантип ушундай даражага жеттиң? Айткан сөзүң жөн эле, эч кандай айрым бир неме таппайсың», — десе, назар деген, китепти көп караган, карап отура берген, кеч кеч баракта китепти караган. Ошон үчүн Куранды да окуп атканда ачып, көзүңдү ачып, кайтара окуганың бул жакшы болот. Кийин окуп атсаң да, көз астыңа келет Курандын аяттары. Анысыңарында китеп окуп атканда да көп караса, эмне болот? Эсиңизде калат. Кайталаш керек. Ассалому алейкум, устаз. Биз дааватта жүргөн кезде бир аксакал айткан эле: Аллах Тааха сүрөсүнү кагазга чыгарып, тумар кылып тагып жүрсөң, эрте үйлөнсөң жана тез байып кетесиң. Кандай карайсыз? Анда жер бетинде эч ким калбай калбайбы? Аны уккан адамчы баардыгы ушуну байлап туруп, бүт бай болуп кетпейби? Жок, мен бул боюнча, менде маалымат жок мындай боюнча. Дуа кыл, иште. Канча убакыт калды? Болдубу? Акыркы суроо. Ассалам, устаз. Түркмөнстанга барып, ордо деп ачып алышып, бата чыгарат экен, анан шам жагышат экен. Ушуга катуураак жооп берип койсоңуз. Ордошулар Түркмөнстанга эмес, Түркистанга. Казакстанга, Түркистанга баргандар ордо шам жакмай, кой союп, койду көмбөй, анан сөөктү бир нерсе кылмай, баардыгы ширк амалдардан, исламдан чыгара турган көзү ачыктык, бакшылык, шариятка каршы келген амалдар. Ким буну кылган болсо, намаздар, ибадаттар баары жокко чыгат, мусулмандардын мүрзөсүнө көмүлбөйт, аларга жаназа окулунбайт. Кайтыш керек мындан, исламга кайтыш керек. Ал Түркистанга барып, антип ордочулук кылбаш керек, балки Кабага барыш керек, таваф кылыш керек, умра кылыш керек, ажылык кылыш керек. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Амин. Аллах Таалам ушул берген илимдерибизди пайдалуу илимдерден кылгын. Аллахым, каталарынан өзүң бизди сактагын, элибизге, жерибизге тынччылык, аманчылык бергин, кол көтөргөн баардык мусулмандардын жакшы тилектерин кабыл кылгын. Бирахматика.